Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу жамаат, 28 июль 2025 жыл, касиеттүү Кыргызстан, Жаңы Арык айылында турабыз. Бүгүн бир тууганыбыз, атын айтпайын дегендин атын айтпай эле коем. Ошол кечегинде бир муктаж үй бүлөгө бир сөөр алып берип койсок, жакшы болот эле. Себеби баягы тала жерде жашап атат, это баягы жылан чыгат экен, баягы муз баш чыгат экен, ошондой чаяндар чыгып, алты баласы менен кыйналып отурган учурунда видеосун чыгарган элек. Жаңы Арыктан бир тууганыбыз көрүп, анан көңүлү болбой, бечара, Алла ыраазы болсун, бир тууганыбыз мен ошо колдон келишинче сөөр жасап берем деп, өзү темирлерин алып, өзү такталарын алып, кыргыз элибизге мени дагы пайдам тийсин деген максат менен чырайлуу кылып, азыр мына 2,5га 2,60 сөөрү жасап коюптур. Азыр мына ушуну алып кетип аткан учурубуз. Азыр, кудай кааласа, барып буга эки ОСБ таштап, ошо баягы муктаж үй бүлөгө таштайбыз. Анан видеолорун сиздерге дагы чыгарабыз. Ар дайым ушундай элибизге, журтубузга, кыргыз элибизге пайдалуу тие турган инсандардан болушуна Алла Таала мүмкүнчүлүк берсин. Бул бир тууганыбыздын дагы үй бүлөсүнө, бала чакасына, бир туугандарына Алла Субханаху ва Таала эки дүйнө абаттыгын берсин. Караңыздар, кандай гана сонун көрүнүш. Ошол жакшылыктын арты жакшылык, бир туугандар. Жакшылык бир гана жакшылык менен кайтарылат деген Алла Субханаху Таала Куранда. Ошого ар бирибиз кайдыгер болбостон, көчө көйдө айылыбыздагы муктаждарга кайдыгер болбой жардам беришке аракет кылайлык. Алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Кудай кааласа, эките ОСБ, 4 метрлик бир рейка сөрүсү менен жаңы сөрү Алмазбек таксырга келди, кудай кааласа, бир туугандар. Караңыздар, машалла, машалла, машалла. Биз үйүбүзгө дамла сөөр алып келди бүгүн. Мына, иншалла, Кудайым өмүрүн узак кылсын. Мына, жардам бергендерден өмүрүн узак кылсын. Бизге мына дамла сөөр алып келди, бүгүн алмаштырып атат биякта. Алла ыраазы болсун дамла. Мына, Кудайым берди, сөөрүбүз жок эле, сөөр элек болду. Кудайга шүкүр. كأنك في الورى أم العجاب ولولا أنني Биякта уже алмаштырышып атат. Бул дискини эми калың эле алып турат эми. Чоң эле алыптыр. Ооба. وأعجب من مريدك وهو يدري. Качып тургула, балдарым. Үсөнбай, кач. Фатима, кач, кызым. رأيت الله في ذا الكون ربا جميع الكائنات له Кач, бала, кач. شواهد أنه فرد جليل على جميع الكائنات له أنه فرد جليل على رب. Иншалла, أما القدرة الرحمن وانظر. ومد الطرف في كل النواحي، سؤالك سوف يرجع بالجواب. الشوق يبقى في اغترابي، فقير في الحياة من الصحاب. يا دنيا الدواهي تدوسين المصاحب. العاقبة في التراب. وأعجب من مريدك وهو يدري أم العتاب. طويل الشوق يبقى في اغترابي، فقير في الحياة من الصحاب. Мустафа саллаллаху алейхи вассалам саламаттар болсун, урматтуу жамаат, альхамдулилля. Кудайга чексиз шүгүр айтайлык. Бүгүн кыргыз элибиз ушундай бир берешен инсандарыбыз бар. Элибиз көп жакшылыкта жашайбыз. 28-июль 2025-жыл, кечээ бир жума 10 күн мурда Алмазбектин үй бүлөсүнө ушундай бир сөр керек берди, баягындай муз башы эле, андай эле. Ошондой нерселер бар экен, чаянга окшогон, чага турган, анча мынча жыландар чыгып калат. Ошого бул жерде өткөндө үйдө көргөнүңүздөрдө кичине 1,5ге 1,5 паласта отурган үйлөр. Бүгүн өзүбүздө Жаңаарыкта бир тууганыбыз, эми атын айтпай эле коеюн деди, аракет кылып, жардам кылып, бизге сөрүн жасап берди. Өзүнүн акчаларына темирлерди алып, профилдерди базардан сатып алып, аракет кылып, мээнет кылып, мээнетин кылып, 2 күн, 3 күн ушуну сварка бизге даярдап берди. Анан азыр бир туугандарыбыз менен жолугушуп, сүйлөшүп дагы, анан мынау эките ОСБ, бир рейканы азыр алып келдик. Алып келип, мына бир туугандар, караңыздар, өтө сонун, өтө чыгып, 2,5га 2,60 бир сөрү. Албетте, бир үй бүлөнү биз бактылуу кыла албасак дагы, бирок жашоосунда кичине болсо дагы жеңилдик киргизип койсо, бир туугандар, биз эл ушундай элбиз. Байыртадан мурун биз ошол жакшылык менен элдерге, үммөткө жакшылык кылып келген элбиз. Бир туугандар, караңыздар, кандай гана сонун, кандай гана сонун. Азыр мына ушул бала чака, алты бала, ушу Алмазбек үй бүлөсү менен ушул сөрүдө эми, кудай кааласа, өмүр бою ушуну жашайт. Ар отурган сайын, ар мында чай ичкен сайын, мунун үстүндө намаз окуган сайын бизге, ошол кылып берген адамдарга сооп тиет. Ошон үчүн, бир туугандар, канчалаган бүгүнкү күндө айылыбызда, шаарыбызда муктаждар болсо, кайдыгер болбосо, карап коелук, колдон келишинче аракет кылайлык. Бул бир адамга эчтеке эмес бул нерсечи, бирок мына үй бүлөгө, мына жокчулукта жашаган, муктаждыкта жашаган үй бүлөгө мына бир чоң дөөлөт болду, кудай кааласа. Караңыздар, азыр мына июнь, июль, август, сентябрь, октябрь, ноябрга чейин ушуларда отуруп, күндүзү намаз окуса, түнү ушунун үстүнө дем алып жашаса, Алла субханаху ва тааланын көңүлү көтөрүлүп дегендей, ырахаттанып, бизге сооп жазылат. Ушуга канча бир туугандар өзүнүн салымын кошкон болсо, Алла субханаху ва таала ошол инсандардан ыраазы болсун. Бүгүн бир канча чайканаларга барып, ресторандарга барып, керек эмес эле нерселерге канчалаган акчаларды коротуп коюп атабыз. Келиңиздер, жакшылыкта жарышайлык. Канчалаган бир туугандар бүгүнкү күндө сиздердин жардамыңыздарга муктаж. Биздин номерибиз 0220 63 73 43, Музафар Т деп чыгат. Ошол колдон келишинче аракет кыла турган болсок дагы, бул үй бүлөлөргө забор кылыш керек, дарбаза кылыш керек. Бунун аркасында бир карындашыбыз бар, аларга забор кылышыбыз керек. Күнүмдүк турмуштагы керектүүлүк, буларга азыр кыш келе атат, көмүр алыш керек, буларга азыр отун алыш керек, продукция кылыш керек. Ошончо кайрымдуулук иштерибиз турат дагы. Кудай кааласа, жакшылыкта биригип, баардыгыбыз жарышып, Алла субханаху ва таала ошо жүрөгү ыйманга толуп, элим деп, журтум деп соккон, жүрөгүбүздө соккон инсандар менен биргеликте жакшылыкта чоң чоң иштерди кылышты Алла таала насип кылсын. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Рахмат.